бисмилляхи рахмани рахим имам абул баракат абдуллах ибн ахмад ан насафи насафиа мындай дейт курбандык союу важип болот ар бир мусулманга эркин мусулманга тургун абалында жана колунда бар кезде өзү үчүн соет бирок балдары үчүн союуга милдеттүү эмес дейт курбандыктын өлчөмү канчалык қайсы ә, жаныбарларды мысалы құрбандық деп эсептейбиз құрбандықтың өлчөмү ар бир адамга милдеттүү болгон өлчөм ар бир адамга жок дегенде бир кой экен шатун же бодо малдын жетиден бири экен ошондо мисалы могул бодо малдын үлүшү болсо мүчөлөрүнүн жети адам бир модо малга шериктеш болсо анда ар бир адамдын үлүшү ошо жетиден бирден кем болбош керек экен эгер жетиден бирден бір, кемирээк болуп қалса анда важип болгон сой сойболуу болуп эсептелет Ашықша болсо болот мисалы бодо малды бир бодо маалды эки адам сойса болады үч адам сойса болады бирок жети адам сойыш керек ошондо бөлүнгөндө дагы жетиден ар бирөөгө жетиден бири тийиш керек екен негизи бул мал мүлк менен болгон ибадаттар эки түрдүү жол менен болот муну биз мисалы аль курабул малия деп коебуз мал болған менен болгон ибадатта биринчи жолу битарииатамли е чыгаруу жолу менен мисалы сиздин колуңузда кандайдыр бир суммада ақша болсо аны башқа біреуге садақа қылып беришиңиз менен ага ээ чыгарасыз ал кишини ушул өзі ибадат болып эсептелет экинчи жолу битарииляф жок кылуу жолу менен жок кылуу кандай болду сизде мисалы мүлкүңүздө бир кул бар болчу дейли мурунку заманда ошол кулду азат кылып жиберсе кожоюну анда мүлкү жоқ болгон кемеген болот бирок ошол менен ал ибадат кылды болуп эсептелет курбандык чалууда ушул эки ибадат бир камтылган бир ибадатта камтылган курбандык чалууда итляф бар жок кылуу мисалы бир кою болсо коюн союп канын чыгарат экинчиси ә, ошонун этинен кийин кедей берсе ошону тм деп қояды аларға ээ чыгарат демек құрбандық бұл жақта екі ибадатты ибадаттың мал мүлк болған болгон ибадаттын жолын жолун тең қамтып алыпатат ошондуктан бул жерде бир қойды, бир эле адам құрбандық чала алат анткени құрбандықтың эң аз өлчөмү биз айткандай бир кой болду бир адамдан же جе, бодо малдан жетиден бири болду эгер эрежеге салсак кан чыгаруу Бір адам ғана мысалы сойгондо анда қан шықты болып эсептелет тағы құрбандық, атқарылды анан башка адамдар мисалы шериктеш бол мүмкүн эмес болгон амал башкача айтканда бир эле адам аткаруусу менен коюу союусу менен башкалары аткара албай калат бирок пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи асалам хадисине жараша жаби мындай дейт Біз, пайгамбарыбыз менен чогуу биргеликте уйду құрбан қылдық дейді. ушул хадиске таянып жана башка хадистерге таянып мисалы бодо мал жет адамдан союлат деген хадистерге таянып біз жанағы ережеден чықтық. Негізе, ибадат бұл итляф екен, жоқ кылуу екен, ал эми бір адам сойсо мал өліп калат дагы башкалар сое албай калат демек бір жанды мал бир эле орны ордуна өтүш керек болчу курбандыгына ал эми пайгамбарыбыздын хадиси менен ушул эрежени биз буздук дагы эгер бодо мал болсо анда жетиге чейин адамдар шериктеш бола алат экен ал эми сегизинчи адам шериктеш боло албайт анткени бул өзү эрежеге каршы келген нахс болуп аткандыгы үчүн пайгамбарыбыздын хадиси болуп аткандыгы үчүн хадисте канчалык сан келсе ошого чектелебиз дагы андан ашыкчасын албайбыз бирок андан кемине уруксат беребиз ошондо бодо малга бир букага мисалы эки адам үч адам болсо болот шериктеш ал эми сегиз адам болбойт экен анткени негизинен бул ибадат итляф болуп аткандыгы үчүн жок ибадат болуп аткандыгы үчүн биринчи сойеру менен бир эле адамга кетет биз санды исключения кылдык Дағын бир маселе егер бир адам өзүнө бир чоң болу малы сатып алса же мүлкүндө бар болчу дейли анан аны курбандыкка ниет қылды. курбандыкка ниет кылып байлагандан кийин ал курбандыкты негізі сатса болбойт егер сіз бір корооңуздан бір қойды атайын жақсы кочкорду құрбандыққа даярдап алып қойсаңыз ошол құрбандыққа ниет қылсаңыз құрбандық соем деп аны сатқанға болбай калат анткені ал сіздің мүлкіңізден өтіп аллах тағаланың құрбандығы болып эсептелип калат бирок бұл жерде чоң бодо мал экен бодо малдын алып тұрып құрбандыққа ниет қылды бирок ниет қылғаннан кейін же сатып алғаннан кейін Дағын үстіне шериктер кошсо болобу болбой деген мәселе бар мындай нерседе шериктер шерик кошсо болот дагы өзүнөн башка алты адамды кошсо болот Бұл бизде истихсян жолу менен чыгат эгер эрежеге салсак бул мүмкүн эмес болчу уруксат эмес болчу бирок истихсаан адамдарга жеңилдик болуш үчүн биздин усул эрежелердин бир эрежеси ушул нерсеге жол беребиз мисалы көбү сурап калышат азыр бир адам уйдун кожоюну өзү дагы курбандык кылат анан, анан башка жети адамдан башка алты адамдан акча алып туруп жетинчиси болуп анан уун сойсо болобу деп ооба бул маселе болот анткени тиян жолу менен уруксат берген аалымдар демек курбандыкка ар бир адамга ар бир жанга уажип болгон эгер уважип болгон болсо анда жок дегенде бир кой союлуш керек экен бир адамдан же боло малдын жетиден бири болуш керек Бұл жетиден бири сөзсүз тараза менен тартылыш керек анан баарына тегиз таралыш керек бирөөсүнө мисалы еті көп бирөөсүнө ә, териси менен туяктары келип калса башы кетип калса ана дагы болбойт Бардығы тегиз тартылыш керек анан эгер ә, анткени ә, ет, эт эт өлгөндөн кийин таразага тартылуучу нерсе болуп эсептелет ошондуктан барына тегиз ә, бөлүнүш керек качан yani, нахри болот экен союу курбан айт күнүнүн таңындан баштап курбан күндөрүнүн эң акыркысына чейин курбан айт күнүнөн кийин дагы төрт күн болот дагы үч күн болот ошол үчүнчү күндүн аягына чейин курбандык чалса болотбирок айыл жергесинде же шаар жергесиндеги турган тургун намазга чейин курбандык сойсо болбойт экен эми ким айылда ким шаарда жашап жатат дегенди айтсак эгер кайсы бир адамдын айылында жума окула турган болсо айт окулуш ал жакта дагы важип болот дагы эгер айт окулганга чейин курбандыгын союп койсо анда ал курбандыгы курбандык болуп эсептелбейт анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде эгер ким имамдан мурун имамды намаздан мурун құрбан айт намаздан мурун союшын союп қойған болсо қайра, башқа союш анын ордуна кайтарып сойсун дейт анткени асаба эсептелбей калат Ал эми кимде ким айт намазынан кийин курбандык сойгон болсо анда анын ибадаттары толук болот толгон болот мусулманда толук аткарылган болот мусулмандардын жолун жолдогон болот дейт